2 декабря 2025 года в адрес Центральной избирательной комиссии поступили жалобы, заявления, обращения. Также в социальных сетях были распространены фото и видеоматериалы, в которых указывалось на грубые нарушения избирательных прав граждан, допущенные кандидатами в депутаты Жогорку Кенеша Кыргызской Республики по многомандатному избирательному округу 13. Голосование только начинается, и уже идут нарушения. 2175. Камеры были установлены. 2180. Видите, полностью фиксирует монитор. Камера также установлена, где проходят. Хотя камера должна была, где наблюдатели. Как вы видите, тоже кружочком оказывается штатив, камера. 14 кандидатов, участвовавших на этих выборах. Нышанов Сайдулла Канболотович, Мамытов Талат Турдумаматович, Кенжебаев Нурланбек Исраилжанович, Курбаналиев Жанбек Масабирович, Жембекова Гульназ Камытовна, Маматалиева Мунара Даниярбековна, Жураева Чинара Муратовна, Абдалиев Мекимбек Акимович. Ошол 13-шайлоо округундагы жыйынтыкты толугу менен жокко чыгардык. Жаңы шайлоо болот. Ошол катышкан 14 талапкер кийинки шайлоодо катыша албайт. Тотальный контролдун авторун эми аныкташ керек, анын негиздери. Ну, бирок жалпысынан мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, 14 талапкер, туурабы? Мына жеңүүчүлөрдү мен айтып эле кетейин. Биринчи орунда Сыдыков Бакыт Үсөнович биринчи орунду алды, экинчи орунду Айбек Алтынбеков алды, үчүнчү орунда Талант Мамытов, анан аялдардан эсимде жок. Ошол кишилер кийинки шайлоодо алар катыша албайт. 35 шайлоо участкасында мыйзам бузуучулук аныкталды. Биз ал ошол округда шайлоо таза өттү деп айта албайбыз. Эгерде бир шайлоо участкасында ушундай болгондо, биз ошол участоктогу жыйынтыкты жокко чыгарып, жалпысынан шайлоонун жыйынтыгына таасир этпеди деп биз бекитип коет элекпиз жыйынтыктарды. Бирок өзүңүздөр күбө болдуңуздар да, 35 шайлоо участкасы бул массалык түрдөгү признактардын белгиси болуп саналат да.